Саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун угармандары. Бүгүн биз студияга мейман катары, конок катары Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам башкармалыгынын бөлүм башчысы майор Рысбек Жолдошбаевди чакырганбыз. Саламатсыз, студиябызга куш келипсиз. Саламатсыздарбы, рахмат. Кадырман радио угармандар, белгилүү болгондой 8-декабрда өкмөт башчы буйругу чыккан. Анда ушул Өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу өрткө каршы күрөшүү кызматы агентствосу түздөн түз Өзгөчө кырдаалдар министрлигине бириктирилет деп айтылат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин мамлекеттик эсебинен каржыланган аймактык түзүмдөрү бириктирилип, өрткө каршы күрөшүү агентствосу жоюлду. Ушундай эле, урматтуу Рысбек мырза, бүгүнкү студиядагы маектин өзөгүндөгү ушул маселе түзмөкчү. Саламатсыздарбы, урматтуу радио окуучулар, саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун жамааты. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып силерге дагы ыраазычылык билдирип кетебиз. Ушу биздин министрлик жүргүзүп жаткан ушундай реформаны коомго туура жеткирип, туура маалымат бергениңиздер үчүн рахмат. Бул жерде биринчиден айтып кетсем, бул реформа жүргүзүү Өзгөчө кырдаалдар министринде же оптимизациялоонун негизги максаты бул биздин Кыргыз Республикасынын 2020-жылга чейинки түзүлгөн коопсуздук стратегиялык концепциясынын негизинде дагы көрсөтүлгөн. Бул бизде реформага бүгүн гана жүрүп жаткан жок. Бул убакка чейин ушу өрт кызматы биздин куткаруу кызматы менен бириктирилип 27 аймактык түзүмдүк бөлүмдөр түзүлүп келген. Бул эми кийинки этабы болуп саналат азыркы жүрүп жаткан оптимизация. Демек бүгүн эле пайда болуп алган жок экен. Бул баягы бир ыргакта жүргүзүлүп жаткан реформанын жүргүзүлүп жаткан иштеринин бири турбайбы? Туура, туура айтасыз. Бул оптимизациялоодо эң башкы максат жыйынтыгы эмне болот деп эсептейсиз сиз? Бүгүнкү күндө жүргүзүп жаткан оптимизациянын негизги максаты болуп, бул биздин өлкөнүн аймагында катталып жаткан өзгөчө кырдаалдардын ыкчам чара көрүү жана алардын кесеп беттерин жоюу, ошондой эле алдын алууда жарандык коргоонун тармагында эл аралык талаптарга шайкеш келген заманбап ыкмаларды жана тажрыйбаларды эске алуу менен жарандардын өзгөчө кырдаалдарды коопсуздугун жогорку деңгээлде камсыз кылуу максатында бул эми мындайча айтканда биздин жарандарыбыздын коопсуздугун эң биринчи алдыга коюу максатында мындай оптимизациялоону жүргүзүлүүдө. Абдан жакшы. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы берген маалыматка таянсак, ушул өрткө каршы күрөшүү агентствосу жоюлуп, областтык өзгөчө кырдаалдар башкармалыктары менен областтык өрткө каршы мамлекеттик кызматтары, райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмдөрү, райондук өрткө каршы мамлекеттик кызматтары бириктирилет. Бул кадам министрликтин ишмердүүлүгүнө жүргүзүлө баштаган оптимизациялоонун алкагында болмокчу. Кызматтарды бириктирүү менен райондук бөлүмдөр негизинен күчтөндүрүлөт экен. Бул дагы биздин республиканын алыскы аймактарындагы ушу аймак бөлүмдөрүнүн күчтөндүрүлүшү маанилүү кадам деп эсептейм. Мен дагы туура айтамбы? Туура айтасыз, эң туура. Анан мындан сырткары министрликтин өздүк курамын социалдык жактан колдоо, турак жай менен камсыз кылуу максатында быйылкы жылга республикалык бюджеттен 303 миллион сом акча каражаты бөлүнүп, Бишкек шаарынын Чолпон ата көчөсүндө 214 миллион 693 миң сомго 162 батирлүү 9 кабаттуу үйч үй курулуп жаткандыгы дагы бизге маалым болду. Негизи эле ушул оптимизациялоонун жемиштүү жактары деп эсептесек болобу ушул кадамды дагы? Эми бул жерде түздөн түз оптимизациялоонун жемиштүү жагы деп караган дагы туура эмес. Себеби бул социалдык жактан колдоо көрсөтүү бул биздин министрибиз Кубатбек Боронов негизинде ошол кишинин жогорку деңгээлге алып чыгып ушундай көйгөйлөрдү өздүк курам үчүн жогорку деңгээлде кам көрүп биздин президентибиздин колдоосу менен ушундай социалдык жактан колдоо иштери эметип жүргүзүлүп бүгүнкү күндө ушундай үйлөр курулууда. Биздин бул бир гана куткаруучулар эле эмес үчүн бардык биздин өрт куткаруу кызматкерлери үчүн дагы бул үй бардыгына бирдей кам көрүлүүдө мындай коопсуздук колдоолор. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, эсиңиздерге салып өтөлү, бизде бүгүн студияда мейманда Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам башкармалыгынын бөлүм башчысы майор Жолдошбаев Рысбек Тынчтыкбекович. Рысбек Тынчтыкбекович жогоруда белгилегендей, негизи эле ушул оптималдаштыруу менен бирин бири кайталаган кызматтар жоюлат экен мындан ары. Ошону менен бирге айта кетели, бүгүнкү күндө Кыргызстанда 27 өрткө каршы күрөшүү кызматы бар. Оптималдаштыруудан кийин алардын саны 45ке көбөйөт экен. Өрткө каршы күрөшүү кызматынын куткаруучуларынын жеке курамы кабинеттерде иштегендердин эсебинен көбөйөт
деп айтылып атат. Ушу канчалык чындыкка жатат? Бул жерде биздин өрткө каршы кызматы өзгөчө кырдаалдар министринин алдындагы агенттик болуп келген булакка чейин. Ал эми ушу оптимизациялоо негизинде бул биздин түзүмдүк бөлүк катары биздин курамга кирет толук. Мен мисал менен түшүндүрүп кетсем, азыркы убакта биздин облустук башка өзгөчө кырдаалдар башкармалыктары бар. Ошондой эле өрткө каршы кызматынын дагы башкармалыктары бар облустук. Бул жерде бир башкармалыкка каралган каржы бөлүмдөрү, ошондой эле документ менен камсыздоо бөлүмдөрү, андан башка дагы тейлөө бөлүмдөрү бар. Бул эми моттоп деп айтып кетсек туура болот. Ошол эки башкармалык биригүү менен бул жерде бир башкармалыктардын каржы кызматтары жалпы бөлүмдөрү орундары бошойт. Ошол бошогон орундарды биз райондук деңгээлдеги өрткө каршы куткаруу кызматынын штаттык бириктерин көбөйтүү менен аларды бул райондук деңгээлдеги биздин өрткө каршы кызматтар негизинен өзгөчө кырдаалдар менен түздөн түз кесепеттерин жоюп ыкчам чараларды көрүп келет. Өзгөчө кырдаалдар менен түздөн түз иштешет. Ошолордун катары толукталат дагы жана материалдык техникалык базасы чыңдалып күчтөндүрүлөт. Абдан жакшы, урматтуу Манас радиосунун угармандары, өзүңүздөр түшүнгөндөй негизи эле ушул оптимизациялоонун негизги максаты өрткө каршы күрөшүү кызматынын техникалык материалдык базасы да чыңалат экен. Андан сырткары ушу аймактардагы бөлүмдөр күчтөндүрүлөт экен. Мындан сырткары биз бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам башкармалыгынын бөлүм башчысын Бекенден студияга чакырган жокпуз. Жыл жыйынтыкталып баратат. Ыкчам башкармалыктын негизги быйылкы жүргүзгөн иштеринен дагы радио угармандарга кабар берип өтсөңүз, быйыл негизинен салыштырмалуу өрт кырсыктары көбүрөөк катталды окшойт. Ушуга карата кандай иштер жүргүзүлдү? Туура айтасыз. Негизинен бул ыкчам башкармалыктын негизги милдеттери болуп, ушул өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу жана күтүлүп жаткан өзгөчө кырдаалдарга чара көрүү. Эгерде өзгөчө кырдаалдар катталып болуп кетсе, алардын кесепеттерин жоюу болуп эсептелинет. Бул боюнча бардык өлкө боюнча жарандык коргоонун күчтөрүн, ошондой эле каражаттарындагы даярдыктарын даярдоо боюнча да иштерди түздөн түз уюштуруп келет. Ал эми сиздер сурап жаткан өрт кырсыктары боюнча негизи эң чоң деген өрт кырсыктарды айтып кетсек, быйылкы жылга 11 айдын жыйынтыгы менен 85 чоң өрт кырсыктары катталган биздин республиканын аймагында. Бөлүп карай турган болсок, анын ичинен Бишкек шаарында 9 өрт кырсыгы катталган. Жалпы өрт кырсыгынын кесепетинен 66 жаран каза болгон жана ошондой эле 551 миллиондон ашык материалдык чыгымдар калып берген. Бул материалдык чыгымдар азыркы убакта биздин кыргыз өлкөбүздүн өнүгүшүнө экономикалык жактан аябай чоң таасир этет. Биз азыркы күндө жүргүзүп жаткан оптимизация дагы буюрса ушул чыгымдарды жана адам өлүмдөрүн дагы азайтуу максатында ишке ашылып жатат. Анан дагы өзгөчө кырдаалдары боюнча токтолуп кетсем, негизи жалпы өзгөчө кырдаалдардын түрү бул мүнөзүнө карата бешке бөлүнөт. Биздин токтомдо өзгөчө кырдаалдын классификациясында көрсөтүлгөн жалпы 50 ашык түрү бар. Ал эми биз сөз кылып жаткан ошол өрт кырсыгы ошол 50 кырсыктын бири гана болуп эсептелет. Ошондуктан бул кырсыкты бөлүп караанын өзү негизи туура эмес деп эсептейм. Туура айтасыз, мен да сиздин айткан сөздөрүңүзгө кошулам. Рысбек Тынчыкбекович, айтсаңыз ушул сиздердин бөлүм, сиз жетектеген ыкчам башкармалыктын ыкчам бөлүмү салыштырмалуу баягы жаш бөлүм болуп эсептелет. Ушул ыкчам бөлүмдүн иши бүгүнкү күндө канчалык актуалдуу? Ыкчам бөлүмдүн иши негизи эң жогорку жоопкерчиликти талап кылат. Аябай актуалдуу. Бул ыкчам бөлүм дагы оптимизация негизинде күчтөндүрүлөт. Бул ыкчам бөлүмгө дагы өрттү алдын алуу жана ошондой эле буга чейин бөлөк болуп келсе мындан ары биригет жана ошондой эле өрттүн кесепетин жою, анализдерин жүргүзүү, себептерин изилдөө дагы жумуштары негизи эң актуалдуу жумуштардын бири болуп эсептелет. Анан өзгөчө кырдаалдарды бизге эми жаратылыш кырсыктары негизинен азыр болуп жаткан. Ал жаратылыш кырсыктардын алдын алуу жумуш боюнча эң жогорку жоопкерчилик менен жумуштарды уюштуруу болуп эсептелет. Эми мен сизге кесиптешим Шаризаттын суроосун бербесем болбойт. Ал көп кабаттуу үйлөрдө жашайт, бизге салыштырмалуу. Анан дайыма эле тынчсыздана берет. Шаризат айтат, ушу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өздүк курамынын материалдык техникалык мүмкүнчүлүгү бүгүнкү күндө канчалык? Бишкек шаарында көп кабаттуу асман мелжиген үйлөр көп курулуп атат. Бүгүнкү күндө ушу өрт чыгып кетүү коркунучу дагы көп болуп атат салыштырмалуу.
Эгер де көп кабаттуу бийик үйлөрдө өрт чыгып кетсе, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин даярдыгы канчалык ушул жаатта да маалымат берип өтсөңүз. Туура айтасыз, Бишкек шаары бүгүнкү күндө аябай чоң темп менен өсүүдө, бийик имараттар көп курулууда, ошондой эле бул жашоо үйлөрү дагы аябай көп курулууда. Мен сөзүм так болуш үчүн фактылар менен айтып кетсем, биздин өрт каршы мамлекеттик кызматтардын материал техникалык жактан камсыздоо боюнча бул жерде биздин министрликтин жасаган жумуштары өтө чоң. Бул жерде өкмөттүн деңгээлинде жардамдар, андан башка дагы эл аралык гранттар аркылуу дагы көптөгөн техникаларды алып келүүдө. Айтып кетсем, 2009 жылы бул өрткө каршы кызматына 73 бирдик атайын өрт техникалары берилген. Жалпы 248 миллион сомдо. Ал жерде бизде азыр АКП 50 деген техникабыз бар, бул автолестница. Бул Бишкек шаарында бирөө, Ош шаарында бирөө. Анын бийиктиги 20 кабатка чейин жете алат. Бирок бул дагы аз, чындыгында аз. Чечисиз. Жакынкы аралыкта ушул жаатта техникаларды жаңылоо боюнча бир аракеттер барбы, күтүлүп жатабы? Техникалар сатып алуу боюнча биз министрлик тарабынан көптөгөн жумуштар ар дайым иштелип, ар дайым уюштурулуп келилет. Эл аралык кызматтарга дагы кайрылып келет бул боюнча и ошондой эле биздин өкмөткө дагы бул боюнча ар дайым кайрылуулар билдирүүлөр келип турат. Негизги иш чаралардын баардыгы бар, сатып алуу боюнча пландалууда. Абдан жакшы. Демек Бишкек шаары боюнча бир ошол 20 кабаттуу үйгө чыга алгыдай бар экен э каражаттар, техникалык мүмкүнчүлүктөр. Ал 50 метрге барабар деп айттыңызбы э? Абдан жакшы. Демек биз ушул жаатта техникалык базанын чыңдалышын каалайбыз. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, эсиңиздерге салып өтөйүн. Бүгүн биз жаңы күн программасынын алкагында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам башкармалыгынын бөлүм башчысы майор Рысбек Жолдошбаев менен өзгөчө кырдаалдарда министрликте жүргүзүлүп жаткан оптимизациялоо жана өрткө каршы кызматынын жүргүзүп жаткан иштери, техникалык материалдык базасынын бүгүнкү күндөгү абалын сүйлөштүк. Биз жаңы күн уктуруубузду уланта беребиз. Туурабы, кесиптешибиз?